Чүй айыл өкмөтүнүн жайыт комитетинде жалпысынан 7081 гектар жайыт жерлер бар. 2009 жылдан бери жайыт комитети Кыргыз Республикасынын мыйзамынын негизинде өзүнүн ишин алып барып келет. Мыйзамда көрсөтүлгөндөй жайыт жерлерин башкаруу жана пайдалануу жайыт комитетине берилген. Бүгүнкү күндө Кыргыз өкмөтүнүн жана Дүйнөлүк банктын каржылоосу менен жайыттарды оңдоо үчүн чоң гранттык каражат алып жатканын Чүй айыл өкмөтүнүн жайыт комитетинин төрагасы Жумагазы Бекжанов билдирди. Анын айтымында грант 63509 Америка долларын эсебинен келген. Бул акчаны кыргыз сомуна которгондо 4,318,000 түзөрүн төрага баса белгиледи. Бул акчанын 2017 жылы 180% пайдаланышыбыз керек экен. Ошону пайдалануу боюнча буга чейин айылдык көптөгөн жыйындар болуп, ар бир айылда бизде Чүй айыл өкмөт 3 айылда турат. Бул Арал айылы, Садоо жана Чүй айылы. Ар бир айылда жалпы жыйындар болуп, жалпы элге маалымат бердик бул гранттар жөнүндө. Жайыт комитетинен атайын келишим аркылуу билет алып, 3 жылдан бери 5 гектар жайыт жерди пайдаланып келе жаткан Бактыгүл Дүйшөева колдонуп жаткан жайытынын пайдасы эң жакшы экенин айтты. Аба ырайы жаанчыл болгон жылдары чөп аябай жакшы болуп, чаап алганга жана мал жайганга ыңгайлуу дейт ал. Ошондой эле Чүй айыл өкмөтүнүн жайыт комитетинин алган гранты боюнча кабары бар экенин айтты. Бул жылы колдонгондо бул экскаватор алынат, трактор экскаватор алынат, Кудай буйруса. Анан жолдорду жазаганга бул биздин жайыттарда жол, дренаж, көпүрө ар кандай быйыл жаан чачын болгондо ошондо сел каптап кетип атат, ошол нерселерди жасаганга алынат да бул трактор экскаватор. Бул келген каражатты кандай кылып колдонуу керек экенин жалпы элдин талкуусуна салдык, дейт Жумагазы Бекжанов. Айылдардан келген элдердин суроо талабы боюнча көпчүлүк эл жайыттарды оңдоо керектигин айтышкан. Жайыт комитетинин төрагасы ал үчүн сөзсүз түрдө техника керектелет. Андыктан 2,700,000 сомго бульдозер экскаватор алууга чечим чыгып, учурда бардык документтерди даярдап тендердин алдында турабыз, деди. Мындан сырткары жайытка баруучу жолдорду оңдоого 320,000 сом, жайыттарды баскан жапайы жийде бактардан арылуу үчүн 315,000 жана жылдан жылга малдын саны өсүп, ар кандай оорулардын көбөйүп жатканына байланыштуу кубка салдырууну туура көрүп, ага 800,000 сом каражат бөлүндү. Мунун баары 2017 жылы аткарыла турган иш, дейт Жумагазы Бекжанов. Калган акчаны 12,000 доллар калат экен, ал 12,000 долларды 2018 жылы пайдаланабыз. Буга чейин дагы 2011 жылы 200,000 сом акча каражатын алганбыз. Ал дагы ушул жайыттын инфраструктурасын оңдоого кетти. Ушул эки 3 жайыт комитет менен биригип Кызыл суу суусуна бир чоң көпүрө салдырдык. Андан кийин 2012 жылы дагы 250,000 сом акча каражатын алып, дагы Чүй айылына, Арал айылына 2 көпүрө салынды. Бул көпүрөлөр баягы мал өтүүчү көпүрөлөр, бул жайыттын ушул эки жайытка гана пайдалана турган көпүрөлөр. Дүйнөлүк банктан каражат алуу өтө татаал. Ал үчүн көптөгөн жыйындарды өткөрүп, алардын койгон талаптарын, кадамдарын аткарып жатабыз, деди Жумагазы Бекжанов. Ошондой эле Дүйнөлүк банктын талабы боюнча гранттын эсебинен тышкары өздүк кошумчада болуусу зарыл. Бул техника алыш үчүн 675,000 сом акчаны бул Чүй айыл өкмөтүнүн айылдык кеңештин чечиминин негизинде бул ошол айылдык өкмөттүн бюджетинен каржыламай болду. 675,000 сом акчаны. Ошол экини 675,000, 2,250,000 сом акчаны бул гранттын эсебинен, ал эми 675,000 сом акча бул 25% өздүк кошумча акча. Муну болсо Чүй айыл өкмөтү айылдык кеңештин чечими менен каржылап жатат. Ал эми 320,000 сом жолду оңдоо боюнча бул жайыт комитетинин өзүнүн жайыт пайдаланудан түшкөн акчасынан ошол экинен 5% кошумча бар экен. Ошо 5% кошумчаны 20,000 сом акчаны буреки биз жайыт комитетинин акчасынан кошобуз. Андан тышкары бул 315,000 дагы 800,000 сомго дагы 5% ошол эки 5% бул жайыттан түшкөн акчадан каржыланат бул. Жайыттарды башкаруу мурункуга салыштырмалуу алда канча жеңил болуп калды. Анткени ар бир айыл өкмөттө атайын жайыт комитеттери түзүлгөндө Чүй айыл өкмөтүнүн башчысы Жантай Шакеев. Бирок ага карабастан учурдагы көйгөйлөрдүн бири бул жол маселеси. Анткени тоодон сел жүргөндө таштарга шогулап түшүп, малдардын жана унаанын өтүүсүнө тоскоолдук жаратарын белгиледи ал. Дагы бир маселе жердин астынан чыккан суу быйыл абдан көтөрүлүп, айыл ичиндеги жайыттардын көпчүлүгү саз болуп жатканына токтолду. Эми азыркы учурда эми дренаждар казылып атат. Баягы эски каналдын баары тазаланып, кээ бир каналдардын үстүнө, баягы суу өтчү каналдардын үстүнө үйлөр курулуп калган, өз убагында жерлер берилип кеткен.
Эми билбейм кандай ой менен ошол маалда архитектура уруксат берип койгон. Бирок эми суу чыгат деп эч ким ойлогон эмес, бирок берилип кетти, ошол каналдар жабылып калды. Бирок ошого карабастан бүгүнкү күндө аяктан жерлерден каналдар тазаланып, суу кетип атат да. Бирок суунун булактары көзү көбөйүп, булактын көздөрү көбөйүп, суу көп чыгып атат да азыр. Чүй айыл өкмөтүнүн башчысы Жантай Шакеев жайыттарды башкарууда гранттын жардамы эбегейсиз дейт. Анткени жогоруда аталган иштердин баары аткарылса, жайыттардын акыбалы бир кыйла жакшыраарын айыл өкмөтү билдирди. Рыскүл Жайлобай кызы, Дастан Кадыркулов, Next TV күндүн темасы үчүн.